Кайнене менен келин бири бирине душман эмес, алар бир үй бүлөнүн ынтымагын сактап турган эки аял. Кайнене келинди кызындай көрүп, түшүнүү менен мамиле кылса, келин да кайненени апасындай сыйлап, урмат көрсөтөт. Урмат менен түшүнүү болгон жерде таарыныч азайып, сүйүү менен мээрим көбөйөт. Келин жаңы үйгө келгенде колдоого жана жакшы сөзгө муктаж болот. Ал эми кайнене өзүнүн турмуштук тажрыйбасы менен жол көрсөтүп, акыл насаатын айтып, жумшактык менен мамиле кылса, келинди багындырат. Жакшы келин үйдүн куту болсо, акылман кайнене ошол кутту сактап турган адам. Бир үйдүн тынчтыгы кайнене менен келиндин бири бирин түшүнүүсүнөн башталат. Кээде унчукпай кечирүү, кээде жакшы сөз айтуу чоң маселелерди чечип коет. Анткени үй бүлөнүн бактысы жеңиш издөөдөн эмес, ынтымак табуудан жаралат. Кайнене менен келиндин ортосунда урмат, ишеним жана мээрим болсо, ал үйдөн береке кетпейт, балдар бактылуу өсөт, үйдүн босогосунан күлкү үзүлбөйт. Ошондуктан бири бирибизден кемчилик эмес, жакшылык издегенди үйрөнөлү. Урмат көрсөткөн адам урмат табат, сүйүү берген адам сүйүүгө бөлөнөт. Келген алтын кайнене.